Негизинен бизде ККМБнын тергөө башкармалыгынын өндүрүшүндө 3 кылмыш иштер келип атат Саймайтовдун өлүмүнө байланыштуу. Бул биринчи ноябрдын 2019 жылдын 22 ноябрында башкы прокуратура тарабынан козголгон өлтүрүүгө аракеттенүү деген берене менен козголгон кылмыш иши бул Саймачыны өлтүрүүгө аракеттенүү болгон деген журналисттер бай өзүнүн иликтөөсүндө көрсөтүлгөн маалыматтын негизинде козголгон кылмыш иш. Кийинки кылмыш иш бул 25 июнь 2019 жылы ГСБ тарабынан козголгон кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди легалдаштырылуу, адалдоо деген берене менен козголгон кылмыш иши. Бул кылмыш иш бизге 29 ноябрь 2019 жылы келип түшкөн. Ошо менен ошол убакыттан баштап биздин өндүрүшүбүздө. Анан ушул ишти тергеп жатып бөлүнүп чыгарылган материалдар негизинде козголгон дагы бир кылмыш иши бизге келип түшкөн. Бул бюджетке салыкты жана башка милдеттүү төлөмдөрдү төлөөдөн качуу деген берене менен козголгон кылмыш иш. Бул Айеркен Сайматовдун үстүнөн козголгон экен ГСБ тарабынан 2 миллиард 602 миллион 508 мың 343 сом салыктарын төлөөдөн баш тартуу фактысы боюнча катталган экен РППга. Эми ушул кылмыш бул кылмыш иши 29 август 2019 жылы катталган. Эң негизги биринчи иш тууралуу айтып кетсем, бул Саймантини өлтүрүүгө аракеттенүү деген иш алкагында биз кандай жумуштарды аткарып келдик. Бул иште биз тергеп келгенде эң негизинен биз Саймантинин ишкердүүлүгүн изилдөөгө аракет кылдык. Себептерин, эмне себептен болгон бул мындай окуялар. Негизинен Саймайти Айеркен деген Кытай Республикасынын жараны болуп, бизге ошо 2011 жылдары Кыргызстанга келип, ошолдон бери Кара суу базарында ишмердүүлүгүн жүргүзгөн экен. Ишмердүүлүгү жана ошол жерде базарда иштеген бизнесмендердин акчаларын которуу ушундай иштер менен алек кылган экен. Өзү дагы соода иштери менен алектенип жүрүп, ошо параллельно ошондой жумуштарды аткарып жүргөн экен. Ошондон баштап 2012 жылдан баштап ал киши дагы бир Кытай жараны чоң бизнесмен Хабибулла Абдукадыр менен таанышып, ошол кишинин жана Абу Сахи деген чоң бир жүк ташуучу фирмасы бар экен, ошол менен ошолордун акчаларын которуп ошолор менен чогуу иштеп калган экен. Биздин тергөөдө тастыкталган маалыматтар боюнча бул эки адамдын ортосунда 2016-2017 жылдардан баштап жанагындай карама каршылыктар, именно акча тууралуу карама каршылыктар пайда болуп, 2017 жылдын май айында булар Хабибулла Абдукадырдын өкүлдөрү менен Айеркен Саймайтинин ортосунда сүйлөшүүлөр жүрүп, ошол жерде Хабибулла Абдукадырдын өкүлдөрү Айеркен Саймайтиге 3 миллион доллардан ашык доо коюшат. Ошончо акча бизге сен карыз болуп калдың, ушул 12 жылдан 17 жылга чейин 5 жылдын ичинде деп доо коюшкан экен. Ошонун негизинде арасында тирешүү пайда болуп, Айеркен Саймайтинин үстүнөн Хабибулла Абдукадырдын өкүлдөрү ошол убакыттарда арыз жазып ички иштер органдарына иш козголуп, Айеркен Саймайти ошонун негизинен качып Бишкекке качып, Бишкектен ары Казакстанга, Казакстандан аркылуу анан Турцияга качып кеткен деген бизде көрсөтмөлөр бар күбөлөрдүн. Негизги себеби ошол Айеркендин айтканы дагы ошодон экен. Ошол 3 миллион доллар Айеркен Саймайти ал бул койгон долларды мойнуна албай карама каршы, наоборот, силер Хабибулла Абдукадыр мага акча карыз болуп калган деген долларды коюп жүргөн экен. Турцияда жүрүп бул иштер дагы деле уланып келген булардын карама каршылыктары. Ошол биздин суралган күбөлөрүбүз дагы айтып беришти, ушу Айеркен Саймайтинин жанында жүрүп ошонун
айтып берген сөздөрүн уккандар, күйөөлөр биз тараптан тастыкталып, ошолорду да сурадык. Эмне болду эле, кандай болду эле? Ошол тирешүү көп убакыт уланып келген экен. Саймайти, эркен Саймайти доо арыздарын коюп, ошол акчаларын, өзүнүн акчаларын Хабибулла Абдыкадыр деген жарандан өндүрүү максатында бир нече күйөөлөрдүн көрсөтмөлөрү боюнча ал ар кандай ыкмаларды колдонуп, анан ошол ыкмаларынын бири болуп бул жана журналисттерди анимат этип, журналисттер менен сүйлөшүп, ошолор аркылуу ага басым көргөзүп, өзүнүн карызын өндүрүү дагы бир аракеттери болгон экен. Ошондой биздин күйөөлөрдүн берген көрсөтмөлөрү боюнча азаттыкка да кайрылган экен. Азаттык медиа, радио азаттыктын журналисттери да кайрылып, ошо маалыматтарды берип баштаган экен. Башында бул иш башталып атканда ошо себеби өзүнүн карыздарын өндүрүү болгон экен. Анан журналисттерге ошол карыздарын жарым жартылай өндүргөндө кийин финансылык каражат дагы берген деген маалыматтар бизде көрсөтмөлөр болду ушу иштин алкагында. Негизги айтып кетүүчү жаңылыктар, жаңы нерселер ушул. Саймайтинин дагы бир айтып кете турган нерсе, Саймайти өзү болсо ошол жылдары 2017 жылы жанагы мага өлтүрүүгө аракеттин болгон деген убакытта өзү бир дагы укук коргоо органдарына арызы менен кайрылган эмес экен, анын арызы бир дагы органда катталган эмес экен. Бул нерсе тастыкталды. Ошондуктан ошол маалда өз убагында ал иш козголгон эмес экен. Биз аракеттенип бардык ошол адамдарды аныктоого көп иш чара көрдүк, бирок тилекке каршы көп адамдар ошол жылдары күбө болгон көп адамдар четке чыгып кетишиптир. Көбү Кытай жарандары экен, чыгып кетишиптир. Аларды таап, тастыктап сурай албадык. Айыркен Саймайтем өзү Турцияда өлтүрүлүп кетти, аны сурай албай калдык. Хабибулла Абдыкадыр да основной кишибиз тоже четте экен, аны сурай албадык. Но ушул окуянын айлана чегинде кичине маалыматы бар, көрүп жүргөн, угуп жүргөн болгон Кыргызстанда аймагында бар адамдардын баарын сураганга аракет кылдык. Өмүрбек мырза, эми сизде. Урматтуу тергөө бөлүмүнүн башчысы, айтсаңыз, мындай жогору жакта баяндамаңызда ушул экөөнүн ортосунда Абдулла Абдухалил ким эле? Хабибулла менен ушу Саймайтинин ортосунда канча акча талаш болгон? 3 миллион деп айттыңыз, ошол туура? Жана бир тарап доосун койгон 3 миллиондон ашык доллар карыз, сен мага карыз болуп калдың деп айткан. Экинчи тарап ким? Айыркен Саймайти. Ал аны мойнуна албай, наоборот, силер мага 830 000 доллар карыз болуп калдыңар деп ошондой доо койгон экен. Ал жөнүндө ал ошол биздин жанында жүргөн күбөлөргө айтып берген экен. Ошол күбөлөр бизге көрсөтмө берди да ошол. Экинчи суроодо мына ушул мындай тагыраак айтсаңыз, кайсыл тарап журналисттерди нанимать этип атат? Кайсыл Саймайти тарап же тиги тарап? Кимиси журналисттерге заказ берип, журналисттер менен чогуу иштешип атат? Жана мен өзүм баяндама айтып кеткендей, биздин күбөлөрдүн көрсөтмөлөрү боюнча Саймайти тарабынан ошо журналисттерди колдонуп. Тагыраак айтсаңыз, кайсы журналисттер? Радио Азаттыктын журналисттерин. Ошолор менен чогуу иштешип атат. Ооба. Булардын ортосунда бир акча алыш бериш журналисттердин ортосунда болдубу, болбодубу? Болгон. Биздин күбөлөрдүн көрсөтмөлөрү боюнча 100 000 доллар акча берилген экен ошо өндүрүлгөндөн кийин. Кимге аныгыраагы? Азаттыктын журналистине. Саймайти тарабынан 100 000 доллар берилген. Ооба. Урматтуу депутаттар, бул жерде мындай жаңылыктар көбүрөөк чыгып атат. Мен сиздер дагы колдоп беришиңиздерди сурайм. Ушул видео тасмаларды ушул жерге алып келип көрсөтсөңүздөр. Ошол сиздер айтып аткан күбөлөр, канча күбө бар?
Бизде азыркы мен айтып кеткен фактыларды тастыктаган бизде эки көөбүз бар. Канчоосу түрмөдө отурат, канчоосу ачыкта? Көөлөр ачыкта. Көөлөр ачыкта. Ачыкта.